Салам урматтуу достор, кайрадан сиздер менен Байбилим медиа каналы, мен сиздер менен Аладдин Исламидинов. Урматтуу достор, биз сиздер менен 47-видео сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы сын атооштордун родительный падежде жөндөөлүшү. Урматтуу достор, биз сиздер менен сабактарыбызды улантабыз анда эмесе. Биз мурдакы 46-видео сабагыбызда эгерде ошол сабакты көрүп туруп, андан бул сабакты көрсөңүздөр жакшы болот. 46-видео сабагыбызды көрүп туруп, андан кийин 47 ушул сабагыбызды көрсөңүздөр жакшыраак жана түшүнүктүүрөөк болот. Мурдакы сабагыбызда биз родительный падежде сын атоошторго ого же болбосо женский роддо ой деген окончание кошобуз деп айткам. Азыркы эми сабагыбызда экинчи вариант, родительный падеждин экинчи вариант окончаниялары сын атооштордун его, ей деген окончание. Мужской жана средний роддо его деген окончание кошобуз, ал эми женский роддо болсо ей деген окончание кошобуз. Мисал үчүн, именительный падежде брат десек, родительный падежде брата. Мужской роддогу сөздөрдүн аягына а деген окончанияны кошсок, нын деген мүчөнү берет. Мисал, брата десек, агамдын болот. Ошондо дом брата деп айтабыз. Агамдын үйү. Дом брата десек, агамдын үйү болот. Дом брата десек, агамдын үйү болот. Эми свой брат десек кандай болот? Өзүмдүн агамдын үйү деп кантип айтабыз? Өзүмдүн агамдын үйү. Мисал үчүн, эми дом свой брат болсо именительный падежде, родительный падежде своего брата болот. Своего деген окончание кошобуз. Дом своего брата. Дом своего брата. Өзүмдүн агамдын үйү болот. Дом своего брата. Өзүмдүн агамдын үйү болот. Эми женский роддо, мисал үчүн, сестра десек, родительный падежде сестры дейбиз. Мисал үчүн, машина сестры десек, эжемдин машинасы болот. Машина сестры, эжемдин машинасы болот. Эми машина өзүмдүн эжемдин машинасы десек, своя сестра болсо, родительный падежде кантип айтабыз? Женский роддо ей деген окончание кошобуз. Машина своей сестры. Машина своей сестры, өзүмдүн эжемдин машинасы. Своей сестры. Машина своей сестры болот. Өзүмдүн эжемдин машинасы. А мужской роддо болсо, көңүл буруңуздар, машина своего. Машина своего брата, өзүмдүн агамдын машинасы. Мужской роддо его деген окончание кошуп атабыз. Ал эми женский роддо болсо ей. Машина своей сестры. Женский роддо своей, мужской роддо своего брата деп айтып атабыз. Эми средний роддо болсо желание, желание болсо, например, желание. Родительный падежде желания болот. Желания десек, каалоо, желания каалоонун. Раб желания, каалоонун кулу. Раб желания, каалоонун кулу. Эми свое желание болсо, свое желание өзүнүн каалоосу. Эми өзүнүн каалоосунун кулу демекчи болсок, раб своего желания. Родительный падежде своего желания болот. Демек, средний роддо дагы его деген окончание кошулат. Раб своего желания. Раб своего желания өзүнүн каалоосунун кулу болот. Андан кийин, мисал үчүн, атамдын досу демекчи болсок, друг отца дейбиз. Друг отца. Эми менин атамдын досу демекчи болсок кантип айтабыз? Мой деген сөздү койсок кандай болот? Мой отец дегенди родительный падежде кантип айтабыз? Мой отец, именительный падеж, родительный падежде болсо моего отца болот. Друг моего отца. Друг моего отца, менин атамдын досу. Друг моего отца, менин атамдын досу. Моего деп коебуз. Его деген коебуз. Моего отца. Эми женский роддо, мисал үчүн, мама дей турган болсок, именительный падежде мама, родительный падежде мамы болот. Апа апамдын. Эми подруга мамы десек, подруга мамы, апамдын курбусу. Апамдын курбусу. Эми моя мама деген сөз родительный падежде кандай болот? Менин апамдын курбусу деп кантип айтабыз? Менин апамдын курбусу. Подруга моей мамы. Подруга моей мамы деп айтабыз. Менин апамдын курбусу. Ал эми женский роддо болсо, женский роддо моей мамы деп айттык, подруга моей мамы деп айттык. Андан кийин болсо мужской роддо моего деп айттык. Друг моего отца.
менин атамдын дегенде моего мужской родто его коет экенбиз. Ал эми женский родто болсо моей болот. Подруга моей мамы, менин апамдын курбусу болду. Андан кийин мисал үчүн твой деп айтсак кандай болот? Твой же болбосо твоя дегендер родительный падежде кандай жөндөлөт? Мисал үчүн друг сына десек, досумдун, то есть баламдын досу. Друг сына, баламдын досу. Эми менин баламдын досу деп айтсак кантип айтабыз? Друг моего сына. Друг моего сына болот. Друг моего сына. Эми мисал үчүн комнатанын терезеси десек, окно комнаты. Окно комнаты болот. Комнатанын терезеси. Эми сенин комнатаңдын терезеси десек кандай дейбиз? Твоя комната болот, твоя комната болсо, эми сенин комнатаңдын демекчи болсок, твоей комнаты болот. Окно твоей комнаты. Окно твоей комнаты сенин комнатаңдын терезеси болот. Ошондо мужской родто демек твоего деп айтат экенбиз, друг твоего сына, твоего деп айтабыз. Ал эми женский родто болсо твоей деп айтабыз. Женский родто твоей, мужской родто твоего деп айтабыз. Средний родтагы мужской родко окшош болот, урматтуу достор. Мисал үчүн яблоко десек, именительный падежде яблоко, ал эми родительный падежде болсо яблока а менен жазылат. Вкус яблока, алманын даамы, алманын даамы. Эми сенин алмаңдын даамы демекчи болсок кандай дейбиз? Сенин алмаңдын даамы. Вкус твоего яблока. Вкус твоего яблока деп айтабыз да. Средний род яблоко, средний род болгонуна байланыштуу его деген окончание кошобуз. Вкус твоего яблока. Сенин алмаңдын даамы. Вкус твоего яблока. Сенин алмаңдын даамы болот, Эми мисал үчүн андан кийин дом именительный падежде дом деп айтабыз. Ал эми родительный падежде дома деп айтабыз. Адрес дома. Үйдүн адреси, үйдүн дареги. Адрес дома, үйдүн дареги. Эми биздин үйүбүздүн дареги десек кандай дейбиз? Биздин үй десек наш дом, наш дом. Биздин үй. Эми биздин үйүбүздүн демекчи болсок, адрес нашего дома деп айтабыз. Адрес нашего дома. Адрес нашего дома. Биздин үйүбүздүн дареги. Адрес нашего дома. Эми женский род болсо кандай дейбиз? Дом мужской род болду. Ал эми женский родто квартира болсо кандай болот? Например, адрес квартиры дейбиз. Адрес квартиры. Квартиранын адреси дареги. Эми биздин квартирабыздын дареги демекчи болсо, адрес нашей квартиры болот. Адрес нашей квартиры. Адрес нашей квартиры десек, биздин квартирабыздын дареги болот. Адрес нашей квартиры. Адрес нашей квартиры. Демек мужской родто нашего деп айтабыз. Ал эми женский родто болсо нашей деп айтабыз, Нашей деп айтабыз. Адрес нашего дома, а женский родто болсо адрес нашей квартиры. Нашей болот. Нашей квартиры. Андан кийин отделение болсо, отделение десек бөлүм. Например, адрес отделения. Адрес отделения. Средний родто. Бөлүмдүн дареги. Адрес нашего отделения. Адрес нашего отделения. Биздин бөлүмдүн дареги. Адрес нашего отделения. Биздин бөлүмдүн дареги. Биздин бөлүмдүн дареги. Нашего. Средний родто нашего. Средний род менен мужской родто нашего, ал эми женский родто болсо нашей болот экен. Эми ваш дегенди кантип айтабыз, достор? Мисал үчүн кабинет начальника десек, кабинет начальника, начальниктин кабинети. Эми силердин начальниктин кабинети деп айтса кантип айтабыз? Кабинет вашего начальника. Мужской род болсо вашего деп айтабыз. Кабинет вашего начальника. Вашего начальника, вашего начальника. Эми женский род болсо кабинет начальницы, начальницанын кабинети. Кабинет начальницы, начальницанын кабинети. Эми силердин начальницаңардын кабинети деп айтса кантип айтабыз? Кабинет вашей начальницы. Кабинет вашей начальницы. Мужской родто вашего деп айтабыз. Начальник мужской родто болгондуктан вашего начальника деп айтабыз. Ал эми женский родто болсо
вашей деп айтабыз. Кабинет вашей начальницы. Силердин начальницаңардын кабинети болот. Мына ушинтип, урматтуу достор, мой, твой, свой, наш, ваш деген сөздөрдү родительный падежде ушинтип колдоносуздар. Кандайдыр бир суроолоруңуздар болсо, сөзсүз комментарийге калтырыңыздар. Бул видеону башка бирөөлөр менен бөлүшүп коюңуздар, башка бирөөлөргө пайдаңыздарды тийгизиңиздер. Кандайдыр бир суроолор болсо, сөзсүз комментарийде калтырыңыздар. Биз сиздердин суроолоруңуздарга жооп бергенге ар дайым даярбыз. Аладдин Исламидинов вас всегда любит и уважает. До новых встреч, дорогие мои!